Ошентип Ош аймагына таандык 3 шаар 81 аймактык кеңеште шайлоо өтөрү белгиленди. Ош шаардык кеңешине 9, Өзгөнгө 7 жана Нокат шаардык кеңешине 5 партия катталды. Үгүт иштери 22 марттан тарта башталган айылдык кеңештерде партиядан сырткары бир мандаттуу системада каралган. 21 мартта айылдык кеңешке талапкерлерди каттоо мөөнөтү аяктады. Demek bugünden başlayıp onlar da üyüt işlerini başladı. Keçeden başlayıp referendumun kontrolduk tizmesi geldi. Onlar da uçaklar şaylı komisyonu değil otat. Hazır demek şaylı uçaklarında Cervik'ten işte tutatan şaylı oyuncu özünce tizme yani referendumga katışı oyuncu da özünce tizme katılıp duran. Kalkının sanı göbeygöndüğünü baylanıştı. Bu yolu oblustağı Kulatov, Gulistan, Jana, Koңурдөбө айылдык кеңештери үчүн 10 mandat koşuldu. Ошаарды кеңешинде 45 депутаттык орун бар. Жалпы мандаттардын саны 1838'i түздү. Мунун 681'i аял депутат болушу күтүлүүдө. Добуш берген 2 күн калганга чейин, мисалы, медицина мекемелеринде, аскер бөлүктөрүндө Şekfördü vaktluğu karmoçu caylardın jetekseri, komandirleri tizmelerin beret. Alarga da şu doğuş bir uçaksan sırt karşı doğuş bir dökürlet. Alemi göp sandağı şaylı uçaklı oturan olsa, misal asker bölüktürdü. Alar şu jakın jayga çıkan şaylı uçakstığına tizmeye girip, oşul jirden doğuş bir uge mümkünçük tizledi. Мамлекеттик жана өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрүнө алардын шайлоо өнөктүгүн өткөрүүдөгү милдеттери туурасында маалыматтар кабарланды. Апрелдин 2-чи демалышына белгиленген шайлоо күнүндө күч кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барат. Бул үчүн атайын ишеним телефон байланышы да ачылды. Шаардык ички иштер башкармалыгынын алкагында 482-82 номерлүү ишеним телефону иштей баштады. Кандайдыр бир жеке кызыкчылыктарды көздөп кайсы бир саясий партиянын кызыкчылыгын башка партиялардан жогору көрүп, жарандардын, шайлоочулардын укуктарын тебелеген учурлар боло турган болсо, мыйзам чегинде тиешелүү чаралар көрүлөт. Акыркы өткөн 2 шайлоо өнөктүгүндө ар кандай мазмундагы катталган 12 тартип бузуунун 4-өнө кылмыш иши козголгон, коомдук коопсуздукту сактоодо кетирген катасы үчүн 6 милиция кызматкерине карата кызматтык иликтөө жүргүзүлгөн. Бул жолку өнөктүктө административдик ресурска жол берилбешин убадалган Ош калаа бийлиги бардык талапкерлерден укугу сакталарын ишендирет. Бардыгына бирдей шарт түзүп берип, ошо шайлоону тынч өткөзгөнгө биз кепилдик беребиз. Эч кандай мындай башка партиялар чочулабаса болот да, биз андайга жол бербейбиз. Буга биздин президентибиз дагы ушул такай өзү көзөмөл кылып атат. Биз шаарда шайлоону тынч, акыкат өткөзгөнгө мындай аракеттерди кылабыз. 11 апрель күнү Ош шаарындагы 78 добушканада шайлоо жүрөт. Бул жолду 151 000 шайлоочу бар. Ал эми облус аймагындагы 512 добушканада 662 000 шайлоочунун тизмеси илинди. Миргүл Бокошова, Акжолай Башев, Ала Тоо 24, Ош облусу.